Эсен не? Айзада мен дүрк баштадым ғой. Ойбай, сен айтпадың ғой. Айзада мен өлі жақсы көріп қалдым. Күн сайын скучаю, люблю, не могу деп сообщениелер жазатын ғой. Шынында анан кім? Баяғыда айтпа, жолым келмейді деп бір жерге тамақтанды деп. Жоқ, Айзада бош емес мен шөтті өзім тілеймін деп қой. Сезеді оған. Серьёзно? Оған анан кім жүр машинаға отырып кешіне панорамаға шығамыз деп. Машина город түгіресіз деп. Анан кім ертең мен үйім алдына серенадырдап кеч-кеч. Ош-ош. Қой давай, а? Скоро. Қандайсың, Айзада? Жақсы, Бектур Усенов. Эфирді баштайлы ба? Баштаса баштайлы. Баштайлы. Кыргызстандын аймагындагы эң маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, эфирде не жаңылык? Саламатсыздарбы? Кызматыңыздарда Бектур Усенов жана Айзада Жамгурчиева. Айзада, билесизби, ушул чыгарылышта бизге эң скандалдуу, эң мындай кызыктуу жаңылыктар керек экен. Эмне үчүн билесизби? Анткени биздин рейтингдерди көтөрүш керек экен. Ошондуктан биринчи жаңылыкты сиз айтып коюсузбу? Көп балалуу үй-бүлөдө баласы жоголуп кетти. Бул окуянын өнүгүшү кандай болот? Не жаңылык долбоорунун кабарчылары кабар алып келген, биргеликте байкап көрөлү. Көрөбүз анда. Анча деле кызыктуу жаңылык эмес турбайбы? Мындан дагы скандалдуураак барбы? Бар. Кана. Кыргыз эли үй тойду өткөргөндө аябай жакшы көрөт. Мына ушул үй тойдо жаңы кызмат көрсөтүү пайда болуптур. Ошол кызматты азыркы учурда элге жайылтып жатат. Кантип, кандай жол менен кийинки видеодон билсек болот? Мына ушул жерден бирөө-бирөө менен уруш кетет болуш керек азыр. Кыргыздар, кыргыздар негизи аябай жалкоо калп болуп калдык. Тойго келгенде эле мындай ресторан же кафелерде өткөзүпчү. Үй тойду азыр редко ким өткөзөт. Анткени үй тойго келгенде эле кыргыздарда башталат. Эркектер ким кой соёт, аялдар ким боорсок бышырат депчи. Ошон себебинен биз үй той ивент групп ачтык. Бизде бүт бардык кызматтар бар. Боорсок жасаган кыз-келиндерден баштап, колго суу куйган жаш балдарга чейин. Биздин тайкелер шорпону ышырып, койду союп, этти эң сонун бөлүштүрөт. Ооба, силер айтышыңар мүмкүн, любой эле тайке эт таратат да депчи. Бирок биздин тайкенин өзгөчөлүгү, биздин тайке ичпейт. Такыр ичпейт. Маанилүү кызматкерлерден айтып кетсем, бул биздин шорпонун сомелиеси. Аны биз казан байке деп коебуз. Казан байкебиз шорпого канча грамм туз кетет, мал канча жашта жана отту канча градуста температурада жагыш керек экен. Жана шорпо быш бүткөнчө казандын тегерек четинде басып жүрөт. Экинчи биздин маанилүү кызматкерибиз бул Алыбиелиев айке. Алыбиелиев айкебиз ичпеген коноктун баарын ичирет. Жок, мен кодировкадан жаңы эле чыктым эле, мен антибиотикте отурам дегендерге карабай туруп бүт баарын ичирет. Бүт. Жана биздин эксклюзивдүү жаңы кызматкерибиз бул снайпер байке. Снайпер байкебиз столдо канча адам отурат, канча адамга шорпо тартыш керек, канча адамга устукан тартыш керек экен бир гана көз ирмем менен айтып коет. Негизи үй той ивент групптун башкы максаты ысырапчылыкка жол бербөө. Үй той ивент группуна келиңиздер дагы үй тоюңуздарды эң мыкты деңгээлде өткөзө алсаңар болот. Кесип коебузбу? Чалып коебуз да. Алло да? Кандай биздин тайке ичип алды? Жок, ичпейт биздин тайке. Берсеңиздер трубканы менен сүйлөшүп коеюн эй. Алло байке. Эмне кылганың? Эмне кылганыңыз? Эмне? Кандай 100 грамм? Давай 100 грамм, не 100 грамм токтот.
Нормально, кой сой башта или кезине байке, давай, давай быстрее. Давай, уяз клуба. Крысут. Может настигнуть в самый неудобный момент. Но с сэндвичем Той Босс вы всегда сможете дать ему отпор. Той Босс, утоли голод. Нечанглых долбору, өз берулер нулантат, өзін-өзі қорқу бойынша инструктор, кезектегі мастер-классын өткөріп жатқан учуру, қантып өз-өзі қорғу соқ болад, кезектегі видеодан байқап көрелі. Сама оборона бойынша инструктор бой? Ала. О, азыр точно бюрон бір жері сынат. Дай, скандал болады, азыр скоро келет болшы керек, көрөз. Мен чакулумду өрүс. Силерге өзүңөрдү сактоонча сабак үйрөтөм. Мыкты калып салыш керек. Мына мен аз окуучум менен мисал көрсөтөм. Берге. Мына мен жертва, мына кечинде баратам. Эч нерсе сезбей, артыма кол салып. Артынан кол салып, анан чыга баштайм. Бул болсо кичинекей экен. Качок мескен, мага бундан да чоң керек. Жашоодо мындан чоң адам гамболдор тийишет силерге. Сен бергил. Бергил. Мына качок. Көрүнөр? Чоң. Мага тийиш. Кетип баратасың, калмай ка. Куа. Узарла эмне? Качоктор калган жокпу? Сен качок, бергил. Мына качок. Азыр жашоодо кыздарда опасный болуп кеткен. Мына, кармасын. Койбер, тут. Мына эмес. Мисалы үчүн арттан келесиң, бирок мына арттан кел. Өзү кыздарга кол көтөрсө болбойт да. Сен берге. Бесконтактный бой деп кой. Мен курстарыма жазылгыла. Любой. Кандай ситуация. Эй, сенин братаның жок. Сага эч ким болушпайбы? Сага туруп берчү достойный досторун жок. Анда сага братан на выезд керек. Анткени братан на выезд сенин бардык проблемаларынды чечип берет. Башка райондун балдарынан сени братан коргойт. Милицияга түшүп калсаң бир заматта чыгарып кетет. Машина тандашып та берет. Анткени братан битый, не битый барын билет. Азыр братан на выезды заказ кылсаң, братан менен чогуу комплектте бир барсетка, эки телефон, мощный походка бекер болот. Заказ кыл. Братан на выезд. Ошол жаңылыктардын баары жакшы экен да айзада. Бирок биздин корреспонденттер түшүнбөйт го, бизге скандальный жаңылыктар керек. Ошондуктан бери чыр-чатак чыккан жерден жаңылыктар барбы? Бар. Стриптиз клубтун ордуна бала бакча салып жатыптыр. Мына ошол видеону кененирээк биргеликте көрөлү. О, мына азыр элдердин нааразылыгын көрөбүз.
Мына үшінші елді шоғылтып, 5000 подпис шоғылтым мен. Біз қаршымыз. Біз плашаттарға қаршымыз. Эй, бұл стриптиз клуб бізде жалғыз районда. Бірен. Эй, бұл жалғыз қаза еркектер не қылады бұл? Эй, бізді ойлаған біреу бар ба? Эй, бұл клубты көзді қараңында сақташ керек. Эй, беті жоқтар, біз қаршымыз. Эй, кетсін. Керегі жоқ. Оғыды, керегі жоқ. Кетсін. Ай, мұрда деген мұндай нәрсе олған емес. Бізге өкімет әрбір айыл округқа стриптиз клуб құрып берген. Азыр не олады? Тияқты қарасаң, бияқты қарасаң деле бала бақша, бала бақша. Тияғың деле бала бақша, плашатқа бала бақша. Бізге андайдың керегі жоқ, ал құрысын ай. Бізге стриптиз клуб керек. Бейін балдарға нені көрсетеміз ай? Шуны бир серьёзный карап берип койсоң, могу жакта митингчилер болуп атты, мен ушуларга кошулам не. Силер менен до конца сүйлөшөм, аягына чейин барам. Мен лично активисттердин атынан айтып отурум. Бизге Кыргызстан жаштарына мо стриптиз клуб керек. Турабы жигиттер? Турабы! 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 Э, моң каралачты, салып баштады детский площадка, эй. Эй, мен не кылам окутам, не горка тебем. Эй, эгерде стриптиз клубту жапса, ошол күндөн баштап мен могу экөөбүз уруш баштайбыз. Мурун бир жолу урушсаң тияк барып келдим, болду, спокойно сүйлөшөсүң. Короче, лично митингге кошулам. До конца. Жалко. Эсе бирдеме айтып кой. Бирдеме айтып кой. Тетиги депутат барго, депутатчы. Секретный информация да только. Шаар боюнча 17 детский площадка салып салыптыр. 17. 17. Элесет отсун, 17. Плюс ар бир райондо бирден детский садик. Садиктер кандай садик дейсиң? Жөн эмес, эки атасы садик. Ичи евро дейт. Эй, кимди кимди бирок мен айтты дейсиңер да кийинчи айтасыңар да ушул байкем айтты болуш керек депчи. Жакында, жакында эркектер калбай калабыз ошол депутат үчүнчү. Бул проблеманы срочно чечиш керек. Күн сайын Кыргызстанда эркектердин маанайын бузуп, ушундай жаш балдар ойночу площадкалар курулуп жатат. Бүгүнкү чыгарылышыбыздан кийин өкмөт башчылары бул көйгөйгө көңүл бурат деген ойдобуз. Сиздер менен Эрмек Ташиев, Не жаңылык. На любой случай жизни. Жакшы скандалдын экен, бирок меникине жетпейт да айзада. Элестетиңиз, Токойдо 30 жылдан бери жашап жүргөн бир киши бар экен. Ал эмне үчүн аята жашап жүргөнүн кийинки репортаждан көрөбүз. Мына ушундай кызыктуу репортаждар болушу керек. Чүйөрөнүн токойлорунун биринде ушул күнгө чейин Максаткелди Сейитказиевич аттуу өзгөчө бир адам жашап келет. Ал адамдын өзгөчөлүгү ал бул жерде бардык заманбап нерселерден баш тартып, ушул жерде жалгыздыкта жашап жүрөт. Келиңиздер барып, өзүнөн суроо алалы. Максат келди Сейитказиевич. Бияқта жашоо кандай болуп атат? Акырынго. Нормально? Бары жакшы. Жакшы. Тынч. Эч ким тийишмей жок. Агентке эч ким жаза элек, пейзерге деле жаза элек, блокко тарант этпейт. Жалгыз эле кыйынчылык бияқта телевизор жок да, телевизор жок. Мен министрдин кызынын махабатын аягына чейин көрө албай калгам, жакшы кыйналып жүрөм да. А бул жерде жалгыздыкта, а бул жерде жалгыздыкта мындай эсиңизден танып кеткен жоксузбу? Жок. Мен бияқта жалгыз жашабайм да. Бияқта дозу менен жашайм да, анын аты Айбек. Азыр силер менен тааныштырам, э? Айба! Айба! О, бияқта турбай. Салам алейкум, салам алейкум. Эй, Максат. Эл могун репортёрдорду өлтүрүп, камерасын алып, вайын тартабыз. Эмнеде отосуң, эй? Эй, Айба, эмне эле мен шылдымда отосуң? Эй, алдан сүйлөшпөдүк беле, эй, алдан эй, эй, эй. Байка, айтсаңыз, аны не себептен бул жерге көчүп келдиңиз? Не себептен жалгыз жашайын деп чечтиңиз эле?
Негизичи, негизи. Мен свадьба кредит алгам да. Ошо дайспор төлөй элекмин негизи. Ошо баякта жакшы жүрөм. Уктугарбы? Карышкылдар келип тур. Баякта карышкылдар барбы? Жок, бул кредиторлор. Алар жеткен карышкылдар да. Качты мен. Кеттили. Эрмекташиев, не жаңылык? Мына көрдүңүз ба, азыр ушундай кызыктуу репортаждар. А сизде эмне бар? Биздин көрөрмандарыбыз күтүп көргөн Алтышка аталышындагы селсаяк өзүнүн кышкы бизнесин ачыптыр. Ал кандай бизнес болду экен, биргеликте байкап көрөлү. Подходим, веселимся. Сонсуз ба? Доброе время суток, Алтышка. Байке, дагы бир өзгөчө бизнес баштап турса, ал эмне бизнес? Алтышка, улуу Чыңгызхан айткандай, ошентип мен место для катания коньков ачтым. А, каток ачтыңыз бе? Согунба ачтым. Муну муз аянчасы деп коет. А, конькини сатып алып анан арендага бересиз бе? Жок, ал кымбат да. Мен өзүм жасадым. Мына конькини мына монтёрде жасап койсо болот да. Дерский мощный, мон бутка таласың, анан пиу-пиу-пиу деп катасыз да айтасың да. А, ушундай эле размер бар бе? Жок, дагы детскийлер бар. Мына детский. Детскийлер дерский да. Аба, макул, а баасы болсо канча? Баасы 50 сом алчыкы. 50 сом? Байке 10 сом эмес беле? Эми инфляция. Жүндүсүң го сени, могу дейм, тоң элек көлчөк элдер чөгүп кетет мыякта. Бизде жана Америкада спасатель Малибу болсо, бизде спасатель Нальду бар. Мына Соник спасатель. Бул эмне баллон так болгон? Бул сүзгөндү билбейт. Спасателим сүзгөндү элбе? Ооба. Жиндисиң сенде? Бас, давай, качка. Ток. Сен давай, сен. Подожди. Мына. Сонун. Не бул? Каники. Бутка тагасың, анан катайша элбесиң. Действительно, удобно экен. Давай, баш тартпай, бас. Алтышка. Сиздер менен Марат Мухаметимин эмне жаңылык? Каалаган учурда байкатпастан келип калышы мүмкүн. Бирок Тойбос сэндвичтери менен сизге каршылык көрсөтө алат. Сэндвич Тойбос. Ачкылыктын мүмкүнчүлүгү жок. Не жаңылык долбоору сиздерди Кыргызстандын аймагындагы мыкты жаңылыктар менен тааныштырууну улантат. Бектур мырза, эфирдин этикасын сактап, көрөрмандарды сыйлап, борулдатпай, шорулдатпай маданияттуу үйтсеңиз болобу? Баса ошол жөнүндө. Маданият жаңылыктарын көрөбүз. Чай ысы экен просто. Не жаңылыкта маданият жаңылыктары. 24 февральда Бакай Ата жаңы конушунун 13 үйүндө ата-энеси коңшулардыкына конокко кеткени себеп болуп, биздин сүйүктүү сүрөтчү абстракционисттин көргөзмөсү өттү. Анонс. 1 сааттан кийин ошол эле Бакай Ата конушунун бир үйлөрүнүн биринде ыркесе өтмөкчү. Убакытыңар бар болсо, бары бир шиңгил музыка угуп кетсеңер болот. Астрахандарда түргөндүр. Мен службадан. Убайын тартып алыстан. Унутуп бардык нерсени. Сарылы болуп аңсыздан. Сарылым толган жер сени. Канатым болсо азыр мен. Калкылдап учуп жетсең де. Калдайган сары талаңа. Карлыгач болуп кесем де. Жана театр сүйүүчүлөрүнө маданият жаңылыгы.
жума аягы Медер Байке менен Зуля жеңебиз. Жөн жерден күтүлбөгөн конок каттуу театрализованный постановкасын өз көзү менен көрө алышты. Силер менен маданият жаңылыктар болду. Маданияттуу болгула. Ато кыздар инстаграмдан жооп бербей коюшат. Рахмат. Дей жаңылык долбоору өз сапарын жыйынтыктайт. Биз менен чогулгонуңуздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Кыргызстандын аймагындагы эң алдыңкы жаңылыктар менен тааныштырды. Ал эми алдыңкы мүнөттөрдө бизден алыстабаңыздар. Капкара Севда тасмасы сериалы улантмакчы. Жанакы Тифаль жөнүндө сериалбы? Кайсы Тифаль? Көрсөңүз азыр аябай кызыктуу. Көрүшкөнчө. Аннем бизге зияреты келди заман. Оно чай сайгысыз төктүм. Бини айлемин өндө онурсуз бырактым. Тифаль насыл? Нормалдын дүктүк ми? Нормал. Ама кафасына дөктүм. Ондан куртуламам. Тифаль! Йок! Тифаль! Ama onu yapmayacağım. Çünkü düğünümüz için aldığımız krediyi geri ödemedik. Жаманның кулагыңа чыкпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык. Жаңылыктардын жаманның кулагыңа чыкпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Жакшы жаңылыктар жаман жаңылыктан көп. Жалган айтсам билип калсаң анда мени сөк. Көтөрмөлүк жазган канал болсоң сууга чөк. Көрүүчүнүн аргышына калып көз жашыңды төк. Ай кызмат керилди, же парламент керилди. Кем болбосо үйдө калган жумушсуз буш эриги. Көрсөтпөйм алар жөнүндө калктын баарын зеригип. Биз үчүн бардыгы бир, ул кыздар элим бир. Не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык. Жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын. Жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык. Жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын. Жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын.